Республикалык Алтын федерациясынын президенти Самаев Урмат тапшырат. Ал эми үчүнчү байгени биздин Талас областтык Ак кула федерациясынын президенти Ислам тапшырат кунандардын байгесин. Азыр аламан менен баштайлы. Аламанга 26 аламан катталды, мен четинен окуй берейин. Бактору. Атасы Дариссалам, ээси Каныбек, Нурмат чабат, Нурмухаммед чабат, Нурмат даярдап келди Токтогул району. Бактору бул өткөндөгү Покров Арал айылындагы байгеде үчүнчү орунду, экинчи орунду ээлеген Бактору мына бүгүн келип отурат дагы. Төртүнчү орун номерден Байрак. Байрактын ээси Кутман, өзү даярдап келиптир, Аксы району. Аксылык досторубуз күнүктөрдү алып келгенде атасы жаздырбаптыр. Ата теги жазбай калыптыр, ушул аксы достор, көңүл буруп койсоңуздар. Төртүнчү номердагы Ханша. Ханшанын атасы Беш Кашка, Ханшанын ээси Ысман, саяткер өзү Баймырза чабат, Бакай ата району. Мына Ысман деген бир тууганыбыздын Ханша деген күнүгү Беш Кашкан Айтыруу Маңырай деген тукуму. Бул Ханша буга чейин өткөндөгү сынак чабышта биринчи орунду баш байгени алган. Бүгүн эми кызыктуу чабыш көргөзөт. Алтынчы номердагы Барчын. Барчындын атасы жазбай калыптыр. Ээси Арсен, саяткер Эрлан, Нурел чабат, Сокулук району. Жетинчи номердагы Буйрук. Буйруктун атасы Дариссалам, ээси Достук, саяткер Баян, Рыся Рысбек чабат, Талас району. Сегизинчи номердагы Бактору. Бакторуну билесиздер, Бастабы деп биз Талас областында белгилүү Бастабы айылынын баласы. Бул жаран байгеден жүргөн, өткөндөгү 9-майдагы республикалык чабышта төртүнчү байгени орунду ээлеген Бактору. Саяткери Жыкы, Рыскелди чабат, ээси Мирбек, Бакай ата району. Бактору кетти. Тогузунчу Хан. Ээси Рамитбек, Мырзат даярдап келди, Умар чабат, Бакай ата. Эшенкулов Рамилбек акебиздин Хан деген күнүгү тогузунчу номер менен. 10-унчу номердагы Карахан. Шайбеттин баласы Шакир аке өзү даярдап, өзү кожоюндук кылат. Айтматов, бул Карахан буга чейин соңку чабыштагы автомашина уткан, байгеде жүргөн атактуу күнүк. 11-чи номердагы Торухан. Бул Вирджиндин баласы Талипбек аке, аксакалыбыз, ээси Адыл даярдады, баласы Нурулу чабыр, Бакай ата району. Бул Торухан дагы былтыртан бери чаба элек, 1,5 жылдан бери байге көрүлүп Торухан. Экинчи номердагы Карлыгач, экинчи номердагы. Ал Скайлайн, аты ээси Смат, саяпкер Айбек, Тайыл чабат, Сокулук району. 13-нүчү номер Ташанка. Нептуна деген айылдын баласы Нуралил, ээси Николай Маринов даярдап келиптир. Адил чабат, Кара Балта. Бул Ташанка Айтыруу баягы көк байтал Ташанканын кызы, бир жума мурунку Суусан өрөөнүндөгү байгеде биринчи келип автомашина уткан Ташанка бүгүн дагы экинчи машинени айдап кетейин деген ниетте келген экен. Эми байге көрсөт, байгелүү болсун. 14-нүчү номер Атаман. Атамандын атасы Ретриот, ээси Токобай аксакал, саяткери Мика, Айтбек чабат, Талас шаары. 15-чи номерга Каукар. Каукар бул Губернатор деген айрым тукуму, ээси Элдияр, Билимбек даярдап келиптир, Каныбек чабат, Талас району. 16-нчы номер Жылдыз. Сайшан Хит деген айрым импорт экен. Таалайбек, ээси Ардак, саяткери Айдин чабат, Ысык ата. 17-чи номерда Карлыгач. 17-чи номерда Карлыгач Кличат деген айрым тукуму, бул немес Суэстада деген айрым тукуму, ээси Канат, өзү даярдап келиптир, Байел чабат, Нарын областы. 18-чи номерда Калтар. Бул дагы импорт, Россиядан келиптир. Ээси Романкул Берлан, саяпкер Шабаралиев Рамиль, Каниет чабат, Айтматов району. О, бул да Калтардан көп түлүктөрдүн күлүктөрдүн бири, Россиядан белгилүү конзаводдон келген Калтар. 19-унчу номердагы Барчын, атасы Флешка, ээси, туура, бул жерде 19-унчу номерди жакшылап айтып коелу. Барчындын атасы Флешка, ээси Курманалиев Арсен, Эрлан даярдап келди, Нурел чабат, Сокулук району. 20-нчы номердагы Чемпион. Чемпиондун даярдаганы Бекзат, Талас району, Арсен чабат. Чемпион деген кышты бул Талас району Көк Токой айылынан буга чейинки үч чабыш болгон ушул жерде былтыркы Алтынбек акебиздин 60 жылдык мааракесинде үчүнчү орунду алган, былтыркы квартира сайылган Ормон ханын байгесинде кунандан биринчи орунду алган. Андан тышкары Бишкекте уткан чемпион деген кунан. Бул 20-номермен чабат. Муну байкаңыздар. 21-номердагы Намыс. Нептуннан баласы, о, баракелде, Нептунадан экөө кетти. Нептуна ээси Самаган, даярдаган саяпкер Замир, мелисиз Баяман чабат, Аксы району. Нептуна бу дагы абдан жакшы саяпкер даярдап, жакшы келген күлүк. 20-номерда Көк Буудан. Атасы Малиндо Сторес, Франциядан келген айгыр, ээси Бакыт, саяпкер Улан, Элдияр чабат, Кара Балта. Бул күлүк жөнүн айтып койсок, бул ошо тайын кунандан бери чабып элек. Өткөн субсамызда чабылды. Биринчи чабышын эле бешинчи байгеле болду элек. Бүгүн үмүттү жандандырып турган, ээсин дагы, саяпкерин дагы, туугандарын дагы ишеничин актайт деген ишеничтебиз. 23-номердагы Ырыс. Ырыстын атасы Архип. Архип деген айгыр билесиздер, Россиядагы аты. Менмен деген айгырлардын бири, балдар кымбат айгыр. Ошо Архиптин баласы Ырыс, ээси Мирлан, даярдаган Бек Султан, Дөөлөт чабат, Кара Балта шаарында. 24-номерда Кулагер. Кулагер, атасы Дос деген айгыр, ээси Тойчун аксакалыбыз. Бакай ата районунан Шернияз чабат, баласы Торбай сулуп келди. Эми Кулагер жөнүндө айтсак, бул төбө уткан күлүк. Былтыркы Токтогулдагы байгеде биринчи орунду уткан. Жылдын жыйынтыгы боюнча тайында дагы, кунанда да мыкты тай, кунан деген наамга ээ болгон Кулагер. Бирок бул Кулагер бир жыл болду чабып элек. Бүгүн тумсакты кылып койбосо, далай тумшукту жара турган күлүктөрдүн бири. Эми 25-номердагы Чагылган, Абректин баласы, ээси Марат, саяпкер өзү, Артур чабат, Айтматов району. 26 күлүк катталды. Токтогула, баса, калыстар. Биринчи номер. Кол көтөрүп кой, биринчи номер, кол көтөрүп кой. Байкашка. Мына Касым деген бир туугасынын күлүгү. 27-номер айткы ким? Адмирал деген күлүк, 27-номер. Так, экинчи номер менен кетти. Читору, кол көтөр. Читорунун атасы Шумкар, Талас району. Бактору. Үчүнчү Бактору, кол көтөрүп кой. Бийик көтөр. Азамат, мына. Бактору бул өткөндө байгенин экинчи орун ээлеген. Дарысталан. Төртүнчү Байрак. Байрак, Аксы району. Канакей, Байрак, кол көтөр. Төрт. Бешинчи номер Канша. Канша, беш кашкан баласы Ысман, кол көтөрүп кой, Азамат. Бакай ата району. Алтынчы номерда Барчын. Так, алтынчы номер эмес, бул 19-номерда. Так, жетинчи номерда Буйрук. Жетинчи номерда Буйрук, Дарысталан баласы, саяпкери Баян, Рысбек чабат, Талас району. Колпоч атанын, Колпоч уруубуздун күлүгү келет атат, туугандар. Колпочтун жигиттери, колдоп койбойсуздарбы? Буйрук деген. Эй! Я, бисмилла. Бурагы 2 жылдан бери чабып элек күлүк, бүгүн быстырда бер чоңдолого чыгып атат. Колтугу жакшы келсиздер, бир топ чуркайт деген үмүтүбүз бар. Ой, ой! Жетинчи номер Буйрук кетти. Сегизинчи номер Бактору. Бастабын баласы. Жылкы даярдап келди, Бакай ата. Мына Бактор. Бияк өтө, Рысбек, Рысбек. Бияк өтө. Мына Бастабы келет да, так жүгөн менен будан байгеден курганбаган мыкты күлүк. Жылкы даярдап келди. Сен тогузунчу номер Хан, кол көтөр, Хан. Рамилбек аксакалыбыздын күлүгү Мырзат, мына Бакай ата району. Азамат, бул дагы биринчи чабышы. 13-номер Каракан. Кайбек баласы Шакир аке өзү даярдап келген. Караканды кол көтөрүп кой. Мына эл оозуна илим калган күлүк Каракан. 10 күн, 15 күн мурун бир матчта уткан күлүк мына Каракан. 11-чи Торухан. Мына Талипбек аксакалдын күлүгү, Адыл даярдаган, Бакай ата району. Бул Вирджиндин баласы Торухан дагы 1,5 жылдан бери биринчи чабышы. Эми тумсактык кылып койбосо, бул байге кирип жүргөн. Эки жолу машина утайын деп отуруп, утуруп калган, экинчи орун алган күлүк. 12-номерда Карлыгач. Кана Карлыгач? Скайлайн. О, бул мына лимузин уткан. 2019-жылдарда ушул жерде өткөн көчмөндөр оюнун уткан Карлыгач. Скайлайн, канакей, Карлыгач? Охо-хо-хо-хо-хо. Кай, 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 кай. 13-номерда Тачанка. Кана Тачанка? 13 көтөр, Тачанка. Мына бул бир жума мурун машина уткан күлүк Тачанка. Нептундан баласы. 14-номерда Атаман, Ретибектин баласы. Токой аксакалдыкы, Талас шаары. 14. Атаман, кол көтөрүп кой. Байка кылайын, Азамат. Башын өйдө көтөр, тукту көтөр. 15-номурда Камкар Губернатор деген айгыр тукуму, Тараз району, Билимбек аксакалыбыз даярдап берген. 16-номер Жылдыз. Кана, 16, кол көтөр. Жылдыздын атасы Тайшан Кит Таалайбек, ээси Ысык Ата. О, Жылдыз. 18-номурда Каптар. 17-номурда Карлыгач, Киличактын баласы Канат Баянчак Нарын. Кана, 17, кол көтөрүлү. Мына, Киличактын баласы. Бул Суэстатер деген айгырдын небереси болуп кетип атыр, Германияда Манзундун линиясы. 18-чи Каптар. Каптар бул импорт экен. Эрлан, ээси Рамил даярдап, Айтматов району. 19-номурда Барчын, кол көтөр Барчынды. Флешка деген айгыр тукуму, Арсен, ээси Эрлан даярдап келди, Нурел Чабак, Сокулук району. Бул дагы республикалык деңгээлдеги ат байгелерде үчүнчү, төртүнчү, экинчи орунду алып жүргөн канжаалуу мал. 20-номурдагы Барчын чемпион 20-жылда. Мына, былтыркы кунан боюнча үч байгени уткан чемпион, быйыл бышты болуп келатат. Улан, ээси Давлет Алиев, Бекзат даярдап берипти, Арсен Чабак, Тараз району, Көктокой айылы. Көктокой туугандар, мына Бейли айылы бар деген. Мына, бул кунан Ормонханда баш байгени уткан. Андан кийинки 23 номер Намыс, Нептунан баласы. Бул дагы ээси Самаган, Замир даярдап келди, Атиев Мелисов Баяман Чабат, Ак району. Канаке, чемпиону Намысты, кол көтөрүлө. 22-чи Көкбудан. Көкбудан Кара Балтанын бөлүгү, Мелиндо Собек Бакыт ээси. 23-номер Кулагер. Кулагер канаке, Кулагер тияктан? Кулагерди кол көтөрүп кой, Кулагерди. 24-номер, 25-номер Чагылган, 23-номер Ырыс, 26-номер Малыш жана 27-номер баш байге, Хонда СРД үлгүсүндөгү, мына, маңдайыңыздарда жаркырап туруп баш байге. 14 айрама башкы калыс Аббас Айбек. Айбек, бул 14 чакырым болуп атат, жаңылып калбайлы, аттын убалына калып калбайлы, өтө сак бол. Мына, Чүй областынын Аргымак федерациясынын өкүлү Айбек, кол көтөрүп койсоң. Азамат Айбек, өмүрүң узун болсун, менен жараша дөөлөтүң келе берет. 27-номурдагы Адмиралдын баласы. Достор, туугандар, мынакей, баардыгы бүтүп, аламан калды. Аламан чабыш эң кызыктуу. Баш байге Хонда СРВ үлгүсүндөгү автоунаа маңдайыңыздарда туруп атат. Андан кийинки төрт атка байге, бул 250 000 сом бөлүнүшү. Кийинки атка 100 000 сом, 80, 70 болуп кете берет. Эми кечиктим. Дүйнөдө кыргыздай болуп атты сыйлаган, атты кадырлаган дүйнөдө саналуу гана эл бар. Алардын бири биздин казак бир туугандар, андан кийинкиси биздин кыргыз бир туугандар. Куштун эки канатындай болгон эки элибиз атты кадырлап, ушундай бир өтөчө сыйлап, байгелерди уюштуруп атат. Сонун байгелер чабып атат. Мына, көчмөндөр оюндарда көрдүңүздөр. Не деген байгелер коюлуп, не деген күлүктөр чабылды. Ой, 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 ой. Адмирал деген күлүктүн ээси кечирээк катталып калыптыр. Ну, азыр көрөбүз аны. Калыстар, Жеңиш, Усман, кругтан жаңылбагыла, кийип чапкан, тосуп чапкан аттарды шыр чийгизгиле, байге бербейбиз. Анткени бизге калыстык керек. Сени жакшы көрөм, бирок сенден да калыстыкты жакшы көрөм деген улуу сөз бар. Дал ошондой калыстык кылгыла. Тышкары 250 000 сом. Андан тышкары шөкөттөлүп жасалган жапуу, атайын заказ менен жасалган кубок, медальдар, эстелик медальдар жана чабандестерибиз үчүн Европадан алып келген баш кийим. Анакей, этекки көк желектен азыр күлүктөр кое берилет. Достор. Инстаграм баракчабызда. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Кудай жер казынан сактап. Кудай жер астынан сактап, балдарыбыз. О, баракелде, баракелде. 23-номурдагы мына. Ой, баракелде, жаш азаматтар. Силер нормально окшойт мага. Урматтуу туугандар, биз азыр 14 круг айлаппаны жаңылып калбаш үчүн биздин атайын калысыбыз ручка менен эсептеп атат. Башка претензия, талаш тартыш болбосун, анткени ручка менен жазган киши жаңылбайт. Ал эми кол менен, таш менен эсептеп атсак, ал жаңылып калышы мүмкүн. Бөйрөктөн шыйрак чыгарбай, жакшы көрсөңүздөр, тынч, сонун болот да. Эми мына аттар кетти, ылдамдык жакшы, 27 круг кетти. Берге мынакей, айта кетсек, машина 1 жума мурун эле автомашина уткан, 15 күн мурун эле автомашина уткан небе экөө каттап атыр. Андан башка беш кашка Мамырай деген тукуму чыгарып атыр. Дарисаламдан экөө чабып атат. Бастабын баласы, мына Бастабыды чүйлүк туугандар жакшы билет, анткени биздин легендарлуу саяпкерибиз Керим акебиздин заводунан чыккан Бастабы деген айгырдын баласы дагы бүгүн байгеге чабып атат. Хайбеттин баласы, Хайбетти билесиз. Хайбет деген Казакстанда абдан балдар көп чуккаган мыкты айгыр. Хайбеттин баласы мына Шакир чебер саяпкер, кыл саяпкер деп болот. Шакир акебиз областтагы топовый саяпкерлердин башында жүргөн саяпкер аксакалыбыз. Өзү 60тан ашып калса дагы, ат үстүндө карлыгачтай болуп, кыргыйдай болуп өзү суутуп аткан. Бизге үлгү болуп атат. Бирок Шакир акебизден да улуу биздин Төлөмүш агабыз 70ке таяп калса дагы, жер бетине жукпай, сонун аттар суутуп, мына Тайдагы, Курандагы эки жолу бешинчи орунду ээледи. Төлөмүш агабызга салам айтабыз инстаграм баракча аркылуу. Төлөмүш аба, сизге Кудай кубат берсин, өмүрүңүзгө береке берсин, бизге үлгү болуп жүрө бериңиз, Төлөмүш аба. Мына антимитти абу дегенче болбой, кругтор биринчи айлаппанын соңуна соңдоду. 22-номурдагы. Азамат, аттар, бисмилля, бисмилля, азаматтар, чаң жок. Мына, достор, кудайга шүгүр, сонун аттар алдыда кетип атат. Мына экинчи, биринчи номерди айтып койсом, чийтору байкашка кетип атат. 27-номурдагы, бул 27-номурдагы Адмирал, 14-номурдагы, 14-номер Атаман кетип баратат, рекруттун баласы 14-номурда. Туугандар, ат аттан кийин жат дейт. Бул кыргызда атка байланыштуу макал лакаптар башка элде кезикпейт экен да. Ат аттан кийин жат деген сөздүн маанисин карасаңыздар, биринчи орунга атты койгондо, ат минсең, ден соолугуң берген болот, өпкө жүрөгүң таза болот, май баспайт дегендей. Кыргыздар илгери эмнеге 90, 100гө чейин чыгып, мынакей азайган сайын кайра түтөп, тукумун тукумга уланып келаткан дүйнөдөгү эң тарыхый картаң эл десек, улуу эл десек болот кыргыз эли. Ошо мыктылыгынан, ошо ат менен бирге гармонияда жашап келаткан көчмөн калк. Көчмөн калктын урпактары дайыма ат чабат, тойдо, ашта, мааракелерде ат чабат. Башка элдерде андай мааракелерде ат чабуу аз. Мына калыстар менен кеңешип, мындан байкап турабыз, биз калыстар менен кеңешебиз. Биринчи айланма бүттү, экинчи айланмасына кетет. Азыр аттарды көрөбүз. Тер чачып калды болду экен. Текшик тер чачып калса, анда ал ат кудайдын бергени. Ана аксакалдарыбыздардан берди, мынакей эмне бир аксакалдарыбыз отуруп, Бакай ата районунун аксакалдарын айтсак, айтылуу ушул ипподромду көп жыл жетектеп, андан кийин көп байгелерди уткан Тайгашка деген күлүгү менен атагы Өрөөнгө, Өрөөнүн сыртына, область, Кыргызстанга тараган биздин Арстанбек акебиз отурат бул жерде азыр саресеп салып. Андан кийин Кенжал акебиз саресеп салып отурат, Жанышбек акебиз, Токой аксакалыбыз, Жусуп аксакалыбыз да байкап, акырын кайзаттын тери чачты болду экен деп байкап турган биздин касиеттүү аксакалдарыбыз отурат. Ушул аксакалдарыбызга өмүр берсин. Экинчи айланма соңуна чыкты. 22-номурдагы Көк буудан, андагы 23 экен, 23-номурдагы. 23-номер Ырыс, Ырыс турбайбы 23-номердагы. Эй, баракелде, бисмилля. 9-, 19-, 3-номер. Мына 11-номер. 11-номер Торхан кетип атат, баракелде. 5-номердагы. Кыргыздар, бул ким экен? Тачанка, Тачанка экинчи машина күтүп атат. Эй, Тачанка, Нептуна. Азамат, Тачанка. Карабата экинчи. 12-номердагы Карлыгач. Сокулук району. Үчүнчү. Колпакчатан гүлгү алып экен аркылуу, достор. Айт, айт. Айта жаныбар. Канча? Аракей бар экен. Келатат, келатат, келатат. Жакшы. Азамат 23-номердагы кыргыз. 5-номердагы Азамат. Мына менин өкүл балам күлү. Бирөөсү өкүл баласы, бирөөсү өкүл атасы. Өкүл атасын сыйлабай, өкүл баласы төртүнчү деген албайт. Бул эмне деген шумдук я? Бул тамаша. Азыр алтынчы, жетинчи байгени карайлы. Алтынчы, жетинчи байгени. Алтынчы, жетинчи байгени карайлы, достор. 5 минут. Жети байге деп аткан. Жетелеп келгиле, жетелеп келгиле, жетинчи байге бар. Бул да таңдады. Эй, достор, кунандарды алып келгиле, байге тапшыргыла, кунандар. Алтынчы, жетинчи байгени сүрөт койгула, Усман. Жетелебегиле, сүрөт сүрөт, акырын акырын коштоп койгула, Азамат. Ай, о, туугандар, мына ушундай сезим үчүн ыштан жыртылганча ат менен жүрүп го, туугандар. Ат мингиле, ден соолугуңар бекем болот. Мына 7-сентябрдагы машина уткан Карахан алтынчы номер болду. Жетинчини жетелеп келди, байге бар. Көрөрмандар, меймандар, кетпей турсаңыздар. 10-номерде алып жигити. О, күйөрмандар, күйөрмандар, кетпеңиздер. Азыр тапшырма кылабыз. Машинени ким утту? Андан кийинки байгелер ким утту? Ушу жети байгени жаштарга аягына бир жарым саат чыдап бериңиздер. Аягына чейин байгени тапшырып коелу. Анан кийин үйүңүздөргө кайтсаңыздар, уруксат берем. Мына, рахмат, мына Ислам ушуну уюштуруп, биздин федерациянын президенти өзү жаш болсо дагы, «Азыр таштан, акыл жаштан» дейт. Мынакей, жаштын тилегин берет дейт. Ушул чоң атасынын 100 жылдыгын жаштарга элдин арасында өткөзүп аткандан кийин, область деңгээлинде өткөзүп аткандан кийин, келиңиздер, ушу республикадан келген чабандестерди дагы сыйлап, өзүбүздү дагы сыйлап, жаштарга бир байгени тапшырып алалы деп. Бир аз чыдап коюңуздар, Талас областынын жигиттери жана саяпкерлери, баарыңыздарды мына ушундай мааракеге келип туруңуздарды өтүнөбүз. Эми бир аз чыдап бериңиздер. Мына ушуну уюштурган уюштуруучуларга чоң рахмат. Биздин саяпкер федерациясына дагы сизге ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Эми чыдап, бир аз күтүп бериңиздер. Не болду ошондо? Мына. Азамат. Ал бир круг калып калыптыр, мына жүгөнү биз мына республика боюнча инсандардын, мыктылардын кеңеши менен жүгөнүн шыпырып келген байгеге беребиз деп ниет кылабыз. Жетинчи байге жүгөн шыпырып кел. Достор, кол чаап койсоңуздар, мына жүгөн шыпырып келатат. Мына саат. Ата бабаны сыйлаган саат, ойго кылайын. Өмүрүң узун болсун. Ат жергеңиз, ат табылып. Бала аман болсун. Чурка, балам, чурка, чурка, карабай, чуркай кой. Үчүнчү номердагы. Үчүнчү номердагы Бактору. Бактору, ой, Бактору. Бактору өткөндө экинчи байгени алган. Кол чаап кой. Эй! Протокол. Күлүгү, туугандар, бешинчи байгени болуп өттү. Силерге кызыл тилин кайрап сүйлөп аткан мен даярдаган экен да. Өт жакшы бар экен. Эми төртүнчү орунду. Бешинчи номер келди, беш кашка. Бул менин өкүл балам. Өкүл атасына карабай байген алып койду ата. Үчүнчү номердагы 23. 23-ү Ырыс деген күлүк жана архивдин баласы. 23 жана алдыдагы жана баштап жүргөн күлүк үчүнчү болду. Экинчи номердагы 12 келди. 12, 12-чи Карлыгач. О, бул баягы лимузин уткан 8 жашар Карлыгач. Экинчи келди Карлыгач. Ал эми баш байгени 7 күндүн ичинде эки машина уткан, экинчи машинени уткан Тачанка деген 13-номердагы Тачанка утту. Кол чаап коелу, достор. Тачанканын экинчи машинасы менен. Кудайга шүгүр, балдар аман эсен, жакшы, аман эсен чабышты. Кудай сактасын, эми кээри бир атыбыз кызыктап калды, ортага карайын ай. Эми ансыз болбойт экен. Кунандар алып келди, бешинчи кунанды протокол берип коелу. Уланып алып берчи. Баары эле эме. Мынтип жетпей айттым балдарга. Кунандардын байгесин тапшыралы. Кунандардын байгесин тапшыруу үчүн Талас областтык ички иштер башкармалыгынын начальниги жана Кыргыз Республикасынын Аргымак федерациясынын жетекчиси и Ак-Кула федерациясынын жетекчиси, келиңиздер. Бешинчи байгени тапшыралы. Арафат деген кунан, келгиле, Арафат тап келгиле, балдар. Арафаттын ээси Эсенбаев Изат. Даярдаган Уржанов Төлөмүш аксакал, саятбергич. Рысбек чапты, Кара Балта шаары, Жайыл району. Арафатты кол көтөргүлө, алып келгиле, Арафатты кол көтөр. Эй, беш, беш, керек ол. Арафат, мына Арафат келатат. Ислам даярбы, меймандарыбыз даярбы? Төрткө канча? Беш, беш. Конверттерин бер. Кара Балта. Кара Балта, кечиресиздер. Кара Балта, Жайыл району, азамат. Байгелер куттуу болсун, азамат. Кара суу айыл өкмөт. Төртүнчү байгеле болду. Байтору. Байторунун атасы Рамзес, мына достор, мен башында айттым эле го. Рамзес деген айгыр өтө мыкты айгыр. Мына Рамзестин баласы Байтору төртүнчү орун берели. Байгени тапшырууга 20 000 сом. Козукеев Азембек, Самаев Урмат, Атакеев Исламбектер. Бешинчи орун 20 000 сом, достор. 20 000 сом. 20 000 сом. Бешинчи орун. Айтып кой. Бешинчи орун 20 000. Бешинчи орун эң сонун. Төртүнчү орун Байтору ээси, мына бул. Байторун нези мына. Төртүнчү чакырайын, төртүнчү орунду Байтору. Төртүнчү орун 30 000 сом. 30 000 сом. 30 000 сом айгы менен Байтору, мына Рамзестин тукуму. Бул Байтору, Сокулук району, Күттүү айылы. Мырзабеков Чыңгыз даярдаган саяткер, Арыкбай Нурбек, азамат. Үчүнчү байгеле орунду Карагат. Аманов Кайым акебиз, Сатыбалиев Айбек даярдап келди, Шүкүрбеков Даниэл чапты, Шамалдысай, Жалал Абад областы. Мына Кайым акебиздин күлүгү. Кайым аке? Азамат аке. Карагат деген күлүк үчүнчү байгеле орун. Бир микрофонду апарып койсоңор, байгелини айтып койсун, бир микрофонду. Бир микрофон менен мынакей тапшырып атат байгени биздин Аргымак федерациясынын жетекчиси Самаев Урматбек, жетекчи, республикалык саяткерлердин башчысы Урмат Самаев мырза тапшырып атат. Рахмат. Эми тел торун алып келгиле. Баян, молодец, красавчик. Тел тору. Мына биздин Казакстанга барып, бүт топ казак туугандар жүрүү үчүн тел торунан устап келгиле. Тел торун алып келгиле. Молодец. Тел тору бүгүн экинчи орунду ээледи. Атасы Беш Кашка, ээси Кагазбиев Мурат, саяткери Руслан уулу Нурлан, Асаналиев Али чапты, Чат Базар айылы, Талас району, Талас областы. Кагазбиев Мурат аксакалдын тел торусун алып келгиле. Айланайын, тел тору бул дуан жара турган күлүк. Мынакей Казакстанга биздин жалгыз кунаныбыз бар, ошончо казак туугандар менен каршылашып келгенибиз эмне деген ийгилик. Тел торун алып келгиле, азамат. Тел торунун ээси Кагазбиев Мурат. Байге тапшырып аткан Аргымак республикалык федерациянын президенти Самаев. Кол чабуулар, кол чабуулар. Достор. Көчмөндөр. Алдыда сыйры. Жарыктык, көз тийбесин, көз тийбесин. Машалла, азамат, бир жеринен жаңылган же биңгүлүктү көрөбүз аны. Азамат, мынау саяткер Нурлан деген жаш жигит. Нурлан, кол көтөрүп кой. Байге куттуу болсун, өмүрүң узун болсун. 70 000 сом байге менен. 70 000 сом. Ал эми, достор, бүгүнкү баш байгенин ээси Карлыгач. Карлыгачтан күлүк тап келиңиздер. Канакей Карлыгач? Автомашина жана атайын жасалган кубок, медаль жана шөкөттөлүп жасалган торко килем. Мына, достор, баш байге Ош шаар, Карлыгач деген ордону, Ош шаарынын күлүгү. Күлүктөн күлүк чыкса. Шефimiz Кушпак Сыргак уулу Изат. Изат. Иззат, кол көтөрүп койчу, саяпкер кана Иззат? Иззат азамат, мына көчмөндөргө барып, биздин туубузду желбиретип келген, намыс үчүн эр сайышка түшкөн азаматыбыз Иззат, мынакей. Бүгүн машина өтүп атат. Баш байге Байгеңиз куттуу болсун. Иззат. Караңызды чуруткан Иззатты баары караңыз, тайпадактар Иззат билет. Караңызды, мынакей, саяпкер, биздин Кыргызстандын, мынакей, намын коргоп жүргөн, желегин желбиретип жүргөн саяпкер жигитибиз Иззат деген жигит, мынакей, бүгүн баш байгени утуп атат. Баш байгени тапшырып аткан Тараз областык ички иштер башкармасынын жетекчиси Аскандар кийгизип атат. Ой, жигиттер, кол чаап коюңар, туугандар, кол чаап, татайып коюңар. Керек, керек, музыка. Азаматтар. Мынакей, Шаршин, Кушпак, саңагым Иззат даярдады. Мына Кушпак менен бир тууганыбыздын органы Ош шаарына күнүгүнө кетип атат, туугандар. Бул абдан кубанычтуу нерсе, анткени Ош шаарынын эли көп, бир туугандарыбыз. Бирок ат чапкандар аз. Ошондой болсо дагы бүгүн мына байгени утуп, баш байгени утуп, бир болуп атат. Ош шаарына ызык салам, ордолу Ош шаарына. Касиеттүү Ош шаарына, кат тарыхы бар Ош шаарына ызык салам. Баракелде, байгеңиздер куттуу болсун. Иззат, азамат. Мына, туугандар, Ош шаарына машина зыр деген боюнча жөнөдү. Өзүңөр өзү берсин. Намыска жараганыңар үчүн рахмат. Көчөндүргөнүңөр үчүн рахмат, азаматтар. Аракет, көк жигини кетсин. Баракелде, баракелде. Эй! Эй, азамат. Ана, жигит болгондор. Чын жүрөктөн куттуктайбыз, туугандар. Эми, туугандар, Аламан байгебиздин байге кийген мүлктөрдү алып келиңиздер, ылдам мына эл да чарчап келгиле. Аламандап келгиле. Жетинчи байгени ээлеген Сыйрабаз эмине биздин Байысбек атабыздын балдары Сүйөкул, Акбар, Аскар, Талас, биздин Байысбек атабыздын уулдары, келсеңиздер, баш байгени тапшырыңыздар. Төртүнчү, жетинчи байгени орунду ээлеген. Намыс. Жетинчи байгени орунду ээлеген Намыс деген мүлк ээледи, 23 номермен чабылды. Бул Нептуна деген айыл тукуму Шамырзаев Самаган, саяпкери Замир Адиев, Баяман чапты, Аксы району. Жалал областы. Кана, жетинчи байгени алып келди. 10 000 сом. Жетинчи, алтынчы байгени Ырысман акебиз мына күйөө баласынын кадыр баркы үчүн сайып берип атат. Үчүнчү номердагы Күлүк, бул жүгөн көтөрүп келген азамат, мына. Жетинчи байге 10 000 сом менен сыйлансын. Жетинчи байге 10 000, алтынчы байге 20 000 байге менен сыйланат. Бактору деген Күлүк, Дарисалам атасы Каныбек Абдырасанов, Каныбек ээси, Нурмат саяпкери Нурулло чапты, Токтогул району, туугандар. Токтогул району Күлүгү жетинчи байгени ээледи. Аты аталган мүлктөрдүн ээлери жетпесеңиздер, тез тез. Эл күтүп калды. Так, жүгөн шыпыр, жүгөн менен келген балага берилдиби? Замка. Бери, ал ат менен алек болуп атат. Алтынчы байге Карахан, биздин Шакир акебиздин күлүгү Хайбеттин баласы, саяпкер өзү Нуралы чапты, Сулуу мамак аялы. Шакир акебиз, Караханды алып кел. 20 000 сом байге. Шакир акебиз ат менен Алиеке, мына иниси Аппас 20 000 сом байгени утуп, караканыбыз Азамат. Деги эле канча калуу малда байгеден корголбойт. Ал эми бешинчи байгени орунду Буйрук Дайсалам, ээси Бөлөнбаев Достук, саяпкери Баян. Култай айылы, Компош тукуму, Компоштун күлүгү келди бешинчи алып келди. Мен батарман Баян саяпкери. Келгиле, Баян саяпкери, Буйруктун саяпкери Баян, Аян, келе калгыла. Бешинчи 30 000 сом байге менен сыйланат. Келиңиздер. Аттын ээлери, тез тез келип берсеңиздер бул жака. Домбаке. Келбейсиз, сизге тапшырайын. Мен чакырайын. Зултай аке, төртүнчүсүн айтабыз. Өзүнө өзү. Аз келет, аз келет. Мынакей, Көк Кашак айылынын мыкты саяпкери, мына ушул жердин алпалысы, мынакей Достук деген жигиттин аты келди. Аты байгени болсун, андан байгени үстүнө жүрө бер. Так, куландан экинчи, үчүнчү келген аттын ээлери, келсеңиздер, келип баш кийим алып кетиңиздер. Төртүнчүсүн айтабыз, төртүнчүсүн. Төртүнчүсүн айтабыз. Достук аке, төртүнчүсүн. Жана жетинчи келген ээси, аттын ээси, келип аттын ээси да кулап атат, ошол туугандар. Аз келет, аз келет. Нени? Төртүнчү орунга 50 000 сом байге менен сыйланат. Келиңиздер. Келиңиздер, бул жака келиңиздер, аттын ээлери. Төртүнчү байге 50 000 сом байге менен сыйланат. Атыңызга байгеле болсун. Бул төртүнчү орунду алып аткан Хамша. Хамша Азамат. Мына Мухан деген инибиз, бүгүнкү суу сепкен жумушту колго алган Азамат. Мухан инибиз. Жок, Мухан аке, тура, тура, Беш кашкан баласы бул, туугандар. Беш кашкан баласы Хамша, Бакай Атай району, Кызтактияр айылы. Жорготаев Мухан, Жорготаев Усман. Ой, кол чап койлор, туугандар. Азамат. Үчүнчү орунду Ырыс тап келди, Ырысты. Үчүнчү орун менен Ырыс деген күлүгүбүз келди. Атасы Архип, Которбаев Мирлан ээси, Бексултан даярдап келди, Дөөлөт чапты, Панфилов району, Кара Балта шаары. Үчүнчү байгени орунду колго топ. Үчүнчү. Ой, кол чап коелу, достор. Кара Балта шаарынын жакшы саяпкери Мирлан деген жигит мынакей байгени болду. Байгени куттуу болсун. Ырыс бул Архип деген атактуу Россиядагы айгыр тукуму. Азамат. Мына байгени балдардын, мына балдардын баатырлыгына баш кийим. Мынакей байгени Усман акебиз өзү тапшырып атат. Сүрөткө түшүп койгула. Кара Балта шаарына кетти. Сонун эми экинчи байгенин күлүгүн алып келди. Карлыгач. Скайлайн деген тукуму бул, Сатыбалды Исмат ээси. Саяпкери Сатыбай Айтек. 100 000 сом байге менен сыйланат. Таби, Сокулук. Куттуу болсун, келиңиздер, аттын ээси. Сокулук району, Чүй областы. Чүй областы Карлыгач. районунун. Мына бул байталды Байканова 8 жашта. Бул лимузин уткан казак туугандарга барып, эгемендигин туткан, ички көчмөндөр уткан Карлыгач деген байтал. Мына бир эки туугандан чуркап атат. Ээси Сатыбалды Исмат. Кана, колго топ койсоңуздар байген ээси. Азамат, мына Карлыгачты байкаңыздар, ушул жерден Таластан экинчи байгени алып атат. Байге куттуу болсун, берекелүү болсун. Исмат байке канакей, кол көтөрүп коюңуздар. Сизби? Жакшы, жакшы. Ата салтын унутпаңыздар эми. Баш байге. Баш байге. Эми, достор, эң негизги сыйлыгыбызга келдик. Бүгүнкү сыйлыкты Атакеев Байысбек атабыздын 100 жылдык мааракесине арналган, маараке тоюна арналган ат байгенин баш байгеси Тачанка. Кол чабып коюңуздар. Атасы Нектура. Эң сонун, туугандардан. Көрдүңүздөрбү? Бул кунан, бул бышты өзү. 3 жаш, бир жума мурун суу самыр туткан, саяпкери Маргунов Николай. Кой. Эмки байгеде бир аз эс алып койчу, башка аттарга байге азыр, макулбу? Мына менен чаба бербей. Тамаша кылып, күнүндө дейт. Кой, азамат, байгең куттуу болсун. Байге куттуу болсун, азамат, мынакей. Күнүктүн эң мыктысы бүгүн баш байге менен сыйланып атат. Байгеңиз куттуу болсун, келиңиздер. Бул Ташайканын атасы Нептуна деген айгыр. Билесиздер, Нептуна деген абзал балдар жакшы болот. Энеси Ташайка деген айгыр. Жети машина уткан жүрүп Ташайка. Ошону Жумадилов, Жумабай байке, мынакей бүгүн автомобиль СВТ СРВ автомобиль. Ой, мактау. Чөнтөгүн кармалап калды го. Нурадин аке, байге кол көтөрүп коесуң, Нурадин аке. Кол чапкыла, туугандар, ышкыргыла, ыйкыргыла, бир ташты байге утабыз. Эң сонун, рахмат. Өмүрлүү болгула. Качандан бутуна. Байгеңиз куттуу болсун, аке. Эми, туугандар, 1 мүнөт, 1 мүнөт машина типилдетип айдап кетсин, кол чабалы. Анан ушу тойду биздин федерациянын президенти Ислам инибизге жыйынтык сөзүн берели дагы, тоюбузду салтанаттуу түрдө жабалы. Качай, качай. Кол чаап койгула, туугандар, мына машинеге отурду, ой, кандай сонун, керемет. Аттын касиети, мына ушундай сезимдер үчүн бир топ ишен өтүктөр жыртып атпайбы, туугандар. Пип, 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 пип. Азамат, азамат. Ислам, сен өзүң бата сура. Ислам, эми микрофон бер, замке. Аксакалдар бата. Элиңиздерине аш бергенге баш берсин, узун өмүр жаш берсин деп. Бүгүнкү мынакей ушуну уюштуруп аткан топко, бүт туугандарга, ушу неберелерге, жекжаттар бир аз ыраазычылык көрсөтүп, ушу Исламга жашакай бата коюңуздар, Ислам, кел эми. Омин. Омин, келиңиздер. Аксакалдарыбыз каякта? Аллага честь мактоого чексиз жок. Амин. Сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва үй бүлөсүнө, досторуна Алладан саламат саламатыңар болсун. Ар бир жыйында, ар бир майрамда Аллах тааланы улуктагыла деп ушундай күндү тартуулаган Аллахка чексиз мактоолор болсун. Мынакей бүгүн Байысбек акебиздин аркасында калган тукумдары мынакей чоң атасын эстеп, мынакей Куран окутуп, маареке өткүзүп атат. Ал кишинин жаткан жери жайлуу, топуракта торколуу болсун. Ушу ыйык Курани Каримдин соонун баардыгы ошол кишиге арналган болсун, багышталган болсун. Аллах Таала ушу жарык дүйнөдө билбей кеткен күнөө болсо кечирип, жаннаттан жай берген болсун. Ал эми аркасында калган урук тукумуна кыямат күнүнө чейин бирин калтырбай ыйык Курани Карим менен жана сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистерин амал кылып жашаган уулдардан, кыздардан болуп, ушулар эки дүйнөдө бактылуу болсун, ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ислам ажекебиз үй бүлөсү менен мынакей эки дүйнөдө бактылуу болсун, тилеген ой максаттан Аллах таалам жетишкен болсун. Ислам ажекебиз да күлүк таптап жүрөт. Кудайым буюрса, Кыргызстанды дүңгүрөтүп, алдыңкы байгелерден ээ болуп, көчмөндөр оюнуна да Кудайым буюрса күлүктөрү барып, дүйнөсүн дүңгүрөткөн күлүктөрдөн таптаган болсун, күлүктөр байгелүү болсун, эли журтубузга, мамлекетибизге, дүйнөбүзгө тынччылык, токчулук, бейпилдик, имандуулук болсун. Асмандан келген, жерден келген аламат апат бөдөртөн Аллах таалам сактаган болсун. Ар дайым тойдо жолугуп, тоюңуздар куттуу болсун. Амин. Рахматуллахи ва баракатуху. Амин, Аллаху акбар. Амин. Рахмат. Ошо менен салтанаттуу жабык деп жарыялайбыз, тоюбуз той боло берсин. Баарыңыздарга келгениңиздерге рахмат, ишиңиздерге ийгилик, аман эсен жетип алыңыздар эми. Баарыңыздарга рахмат, мынакей.